Саламатсыздарбы! Биз Бишкек шаарында көптөн бери жашайбыз. Бул кооператив тууралуу тааныштардан угуп, көпкө чейин ойлонуп жүрүп, акыры май айында жазылганбыз. Очередь күзүндө келди. Декабрга чейин үй таппай, 2 айдан бери үй издеп, мына эми убак сааты келип, оформление кылдык үйдү. Үйдү Бишкек шаарынын Ак Ордо жилмассивинен таптык. Биз 25+4 программасы менен жазылганбыз. 2 миллион сомго договор түзгөнбүз, бирок ал суммадан тышкары дагы өзүбүз топтогон акчабызды кошуп үй алдык. Тилекке каршы, биринчи бүт кооперативдердин, ар бир кооперативдерге барып көрдүк, программалар менен таанышып көрдүк. Эң ыңгайлуусу, эң ишенимдүүсү ушул кооператив экенине биз толук ынангандан кийин анан жазылдык. Азыркы учурда көпчүлүк адамдар кооперативдерге ишенбегенине байланыштуу мен өзүм алып, үйдү өзүм атыма каттагандан кийин толук түрдө ынандык. Биз дагы элдерге сунушум: коркпой келип жазылып, үй алсаңыздар болот. Азыркы замандын талабына жараша баардык адамдар үйлүү болуп калышын каалаймын. Чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик, мындан ары дагы өркүндөп өсө бериңиздер. Кыргызстандагы ар бир адам үйлүү жайлуу болушун каалаймын.